Жеңил өнөр жайы өзүнүн көлөмү мультипликативдүү эффект десе, коомдук көйгөйлөрдү чечүүдө маанилүүлүгү жагынан алганда Кыргызстан экономикасынын келечектүү тармагы. Биздин өлкөдө ал текстил өндүрүшү, кийим тигүү, Булгариядан жасалган буюмдар жана бут кийим тигүү жагынан белгилүү. Кыргызстан аймагында текстил өндүрүшү тегиз таркаган. Ал Бишкек, Жалал-Абад, Чүй жана Ош облустарында орун алган. Многие компании продолжают работать с ориентиром все-таки еще на вещевые рынки, на көпчүлүк компаниялар документ жана тарифтөөдө талаптар анчалык катаал болбогон кийим-кечек рыногуна иштейт. Жыл сайын талаптар катаалданат. Мисалы, санариф маркировка боюнча быйыл ЯЭК өлкөлөрү үчүн милдеттүү маркировка киргизилди. Жаңылбасам 2024, же 2025 жылы жеңил өнөр жайынын бардык продуктуларына санариф маркировка киргизилет. Бул жерде ал жөнүндө айтыла элек. Бул жерде санариф маркировканын долбоору гана. Жакында эле Лехпром ассоциациясы менен ушуну талкууладык эле. Ансыз продукцияны экспортко чыгаруу мүмкүн болбой калат. Мындан тышкары россиялык компаниялар документтерди расмий тариздеп, салыктарды төлөөгө кылдат көңүл бурат. Тилекке каршы биз мындайга даяр эмеспиз. Себеби бул жерде эң негизги продукция үчүн чийки зат. Адатта аны атактуу кийим-кечек базарларына алабыз. Ал жерде продукцияга документтер берилбейт. Ал эми сен ошол эле Кытай кездемелерин документсиз сатып алып, анын анык экенин далилдей албасаң, кошумча нарк салыгы пайда болот. Ал кездемеден сен кийим тигесиң. Бирок аны тиешелүү документтер менен камсыздай албайсың. Бул сен салык төлөгүң келбейт дегендикке жатпайт. Жөн гана бизнестин модели ушундай түптөлүп калган. Тилекке каршы. Расмий документтер бар продукцияны сатып алган компанияларда жок эмес. Мындайлар үчүн россиялык табыштамачылардын чоң рыногу эшигин ачып берет. Им легче, у них открывается рынок большой для российских заказчиков. Кыргызстанда жеңил өнөр жайынын өнүгүшүндө Россия Кыргыз өнүгүү фонду чоң салымын кошту. Акыркы жылдары Россия Кыргыз өнүгүү фонду каржы ресурстарын жеңил өнөр жай ишканаларына бүткүл республика боюнча өзгөчө аймактарда стратегиялык жол менен таркатууда. Ири трикотаж фабрикасы VivaTex Токмокто жайгашкан. Россия Кыргыз өнүгүү фонду ага каржылык жактан гана жардам бербестен ар тараптуу колдоо көрсөттү. Российско-Кыргызский фонд развития дает кредиты на самых... Россия-Кыргыз өнүгүү фонду ыңгайлуу шартта насыя берет. Жылына 4% менен. Фондунун жардамы менен биз штоль, тигүү машинелерин сатып алдык. Алар 530 түрдөгү 10-чу класс жана 530 түрдөгү 20-чу класстагы жабдуулар. Татаал модификацияларды тиге алат. Ушундан улам биз рынокта өнүгө баштадык. Фондуга чоң ыраазычылык билдиребиз. Бар болуп бизге жардам көрсөтүп жатат. Пандемияга карабастан бүгүнкү күнгө чейин бизге зор колдоо көрсөтүүдө. Чоң рахмат. Мындан ары да өнүгүп баарыбызга жардамын аябасын. Жеңил өнөр жайы өнүгүү мүмкүнчүлүгү зор жана жаңылууну талап кылган тармак. Кыргызстан бул жаатта өзүн көрсөтө алган экономиканын салттуу тармагы. Жеңил өнөр жайынын Made in Kyrgyzstan аталышы менен чыккан буюмдары тышкы рынокто белгилүү. Өлкө экономикасын экспорт аркылуу өнүктүрсө болот. Себеби республиканын рыногу чакан. Ал үчүн Олег Кудьяковдун айтымында бир катар эреже жана талаптарды сактоо керек. Мына ушул багытта Россия Кыргыз өнүгүү фондусу атамекендик өндүрүүчүлөргө жардам берүүдө. Жакында Кыргызстандын Лехпром ассоциациясынын президенти Сапарбек Асанов менен жолугушууда кыргыз товарларын ЯЭК рыногунда алдыга сүрөө боюнча биргелешкен пландар талкууга алынды. Натыйжада жергиликтүү өндүрүүчүлөр жана КМШ өлкөлөрүнүн ири соода тармактарынын өкүлдөрү Кыргызстанда жылына 2 жолу жолугуп туруу чечими кабыл алынды. Ошондо жергиликтүү өнөр жайы көмүскөдөн чыгып, келишим түзүүдө атаандаштарга артыкчылык бербей иштешине жол ачылат. Конечно, наша цель главная это здесь обеспечить, собственно говоря, передовые конкурентные производства. Атаандаштыкка туруштук бере албай, бир нече убакыттан кийин жабылып калчу фабриканы ачуу эмес. Ал узак мөөнөттүү, туруктуу өндүрүш болуп, элге кызмат орундарын ачып, азыктарды өндүрүп же импорттун уурдун толуктап, товарларды ички рынокко да экспортко да чыгара турган өндүрүштү ачуу үстүндө ойлонобуз. Эң негизгиси ал туруктуу, узак мөөнөттүү жана кирешелүү бизнес болушу керек. Фондунун максаты көнүмүшкө айланган кыска мөөнөттүү бизнестин эски моделин өнүктүрүү эмес, өнүгө ала турган долбоорлорду сунуштаган адистерди, консультанттарды жана заманбап технологияларды пайдалануу менен бизнести жаңылатуу. Современного бизнеса могут дать те идеи, которые позволят ему развиваться.
Россия Кыргыз өнүгүү фонду алдына дымактуу максаттарды коёт. Келечектүү долбоорлорду каржылоо аркылуу өлкөнүн экономикасын көтөрүү. Кыргызстан Бажы союзуна киргенден тартып жеңил өнөр жайынын өндүрүшү бир топ жогорулады. Учурда Россия Кыргыз өнүгүү фонду каржылаган ишканалар атаандаштыкка туруштук берип, өз продукциясын жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрүнө экспортко чыгара баштады.